Бисмиллахи рахмани рахим. Мынакей, жамаат, биз Мадина шаарынан Меккеге сапарга чыктык, ихрам байлап, иншалла, умра ниетинде. Чолпон жамаатыбыз менен автобуста Мадинанын жолунда кетип, иншалла, Мекке, Мадина. 5-6 сааттык жолубуз бар, иншалла. Мына ушундай узак жолдо баратабыз. Быйыл жамгыр көп жааганга, мынау немелерге көгөрүп, жашарып, ыйла бир аз чөптөр пайда болуптур. Биз мурда келген учурда эч мындай жашыл чөп көргөн эмесмин. Мынау таш болсо дагы, чөптөр чыгыптыр да, жашарып. Мына тоолордун баары таш, бирок мына жашыл болуп калыптыр. Мына карап көрсөңүздөр, жашыл болуп калыптыр. Мына чөп чыгып кетти. Азыр буларга жаз келген маал. Ошон үчүн кыяматтын белгиси деген, ошол үчүн кыяматтын белгисинде ошол арабтардын жерлери жапжашыл бактарга айланып, дарыялар пайда болот деген экен пайгамбар хадисинде. Ошол хадис акыйкатка ашайын деп атат. Азыркы күндө көп-көп дарыя, көп-көп сендер жүрүп, кайсы бир деңгээлде ошол дарыянын эмесин пайда кылып атат. Көп жамгыр жаап атат да, башкача айтканда, Меккеде дагы, Мединеде дагы ушундай кыяматтын белгилери байкалып атат. Чындап эле, биз мурда келген учурда эч мындай жашыл нерсени көргөн эмес болчубуз. Бирок азыр жашыл нерсе байкалып атат да. Таксыр, сүйлөп коюңар. Ассаламу алейкум. Биз мына, Кудай кааласа, ихрамды байлап, иншалла, Меккеге карай жол алдык. Жолдо баратабыз. Алла кабыл кылган болсун ниеттер да. Алхамдулилла. Мынакей, биздин жамааттагы жаш жигиттер, Алла ыраазы болсун, мына. Өмүрбек таксыр. Аллах таала мактоо болсун, Аллах таала ушу мүмкүнчүлүк берип, ушу умра ниетине жолго чыктык, иншалла. Жолдобуз. Баарыңыздар ушул жерге Аллах таала чыктырган болсун. Баарыңыздар келип кетиңиздер, иншалла. Амин, амин. Аллах насип кылган болсун, а, баарыбызга. Калган жамааттар, мына. Чоң энелерибиз бар. Ата-аналар уктап калыш менен. Ошо февраль айында дагы, иншалла, бизде группа толтуруп атабыз. Февраль айына каалоочулар болсо, келүүчүлөр болсо, кайрылыңыздар. Февралдын ортосунан кийин, иншалла, кайрылсаңыздар болот.